Санаторийге жакын жайгашкан Карагай Булак айылынын аксакалдары менен активисттери Ысык Ата дарыясына коног үйлөрдөн, бассейндерден, көп кабаттуу үйлөрдөн ар кандай химиялык жана башка таштандылардын төгүлүп жатканына тынчсызданышууда. Айтымдарында бул жергиликтүү тургундардын ден соолугуна коркунуч келтирүүдө. Кирип жууган канализация бүт эле сууга кирип атат. Отсной иштебейт. Вот тапчан көбөйдү, боз үйлөр көбөйүп атат. Ошонун баары эле антисанитария. Мындан бир 10 жыл мурунларында ошол жерде фарал деген балыктар болчу эле чоң-чоң. Мына азыр болсо деле бар, бирок майдаланам кичке жоюлуп баштады да. Бул себеп ушу, мен ойлойм, ушу экологиянын бузулушу өй жактагы жанагы суунун булганышынан болуп атат го. Бассейни, частный гостиница, коног үйлөр, мээрим булагы, бассейн жана башкалар биздин тазалоочу жайларга көптөн бери мыйзамсыз кошулуп келген. Көп кабаттуу үйдөгү 100'дөн ашык батирлер саркынды сууларды тазалоочу жайларды ажаткана, душ жана ашкана таштандылары менен толтурушат. Инвесторлорду тарттык, бирок алар кымбат саркынды сууларды тазалоочу жайды кура албайбыз. 500 метр канализация түтүктөрүн гана орнотобуз дешти. Бизге убагында тазалоочу жайларга каражат бөлүндү. Бирок долбоорло сметалык документтерге 1 миллион гана бөлүп беришти. Ал даяр, бирок акчаны күтпөй коюшту. Курорттогу тазалоочу жайдын өзүнүн иштөө мөөнөтү бар. Көптөгөн чарбалык субъектилерден чыккан ар кандай таштандыларды тазалоого мыйзамсыз кошулгандыктан жабдуулар көптөн бери иштен чыгып калган. Коног үйлөрдүн жана башка чарбалык субъектилердин өкүлдөрү кезинде канализация курарын билдиришкен. Бирок бир нече айдан кийин каражат жок деген жүйөнү айтып, токтотуп коюшкан. Биздин территорияда коттедж бар, 4 коттедж бар. Ичинде балдар жашайт, биздин балдар ичтеринде туалет, ванны бар, стиральный машиналар бар. Также у нас биякта 3 бассейн бар. Очистное сооружение мурун деген общий болчу. Биз курорт менен чогу анан 2 жыл мурун иштебей калды, өзүбүзгө канализация ачып алганбыз. КТРКдан чыккан резонанс болгон тууралуу биз Чүй областык региондук экологиянын жетекчиси катары биз сотрудниктер менен жеринен чыгып суудан мониторинг алган убакта аммиак чыкканы аныкталганы рас. Эми бул көйгөйдү чечиш керек. Учурда Ысык Ата капчыг айында экосистема бузулуп, ошону менен бирге адамдардын ден соолугуна коркунуч жаралууда. Ошол эле учурда жаратылыш ресурстары министрлиги азырынча мамлекет тарабынан өзгөчө корголуучу аймакта уникалдуу экологиялык чөйрөнү сактоо максатына жете албай келет. Айжамал Болот кызы, Үсөн Көлбаев, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24, Чүй облусу.